Жүр, Аяш. Кое бергиле. Аяш, баары Мен жакшы калбайм, болот. мен кетем, кое Аяш, бергиле. баары жакшы болот. Кое бергилечи. Жок, Аяш, мен жакшы кетем. болот баары. Жок, калбайм. Мен мектепти жаңы эле бүттүм эле. Азыр мен күйөөгө тийүүгө даяр эмесмин. Алдыда дагы көптөгөн пландарым бар эле. Чет мамлекеттен билим алып, журналист болгум келчү. Кыздын барар жери күйөө. Эл караган бетимде жер каратпа. Босогон аттаган кыз кимге кереги бар эле? Кайтып келгенге болбойт. Кызым, каласың ушул жерде. Ай, биздин бала жакшынакай эле бала. Жакшы жерге келдиң, тектүү жерге келдиң. Биз деле ушинтип келгенбиз. Жапжакшынакай эле жашап жүрөбүз. Сен менден башка эч ким керегиң жок. Сени ким алат деп ойлоп жатасың? Ойлонсоңчу я. Жок, жок. Мени алып кеткилечи. Суранам. Калтырбагылачы мени. Алып кеткиле. Калтырбагыла. Жашы жете элек өспүрүмдөрдү мажбурлоо менен никеге тургузуу бул адам укуктарынын фундаменталдуу түрдө бузулушу жана ага дуушар болгон жеке адамдар гана эле эмес, жалпы коомдун сак саламаттыгына терең терс таасирин тийгизет. Адамды никеге турууга мажбурлоо, ошого тете мажбурлап түзүлгөн никени улантууга мажбурлоо Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 174-беренесине ылайык 3 жылдан 5 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат. Урматтуу жарандар, эсиңиздерде болсун, кыз ала качуу же мажбурлоо менен никеге тургузуу Кыргызстандын маданиятына жана каада салттарына эч кандай тиешеси жок жана калктын аярлуу тобунун укугун бузат.